بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу менин калайык калк, кыргыз элим жана мени көрүп турган баардык дос, бир тууган, жакын жердештерим, мындан 21 күн алдын элимдин алдыга чыгып, кайрылуу жасап, жардам сурап мен чыктым эле. Бүгүнкү күнү баардык кыргыз элиме ыраазычылыгыбызды айтып коеюн деп, өзүмдүн атымдан жана бүткүл кыргыз элимди кайгы муңга салган, ооруп жаткан ушул эжемдин атынан жана ошондой эле баардык бир тууган жакындарымдын атынан ыраазычылыгыбызды билдирип коеюн деген максатта биз чыктык. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу хадисинде: «Кайсыл бир адамга элден жардам түшсө, — дейт, — ал адам ыраазычылыгын билдирбесе, ал менден эмес», — деди. Урматтуу жакындарым, урматтуу кыргыз элим, Алла субханала тааланын жардамы менен 21 сутканын ичинде 1 662 000 сом элимден кайрымдуулук жардам түштү. Албетте, Алла субханала таала баарыңыздардан ыраазы болгон болсун. Мына кечеги күнү, 10-февраль күнү эжебизди операцияга Индия шаарыга узаттык. Эсен аман жакшы болуп келет деген үмүттө мен дагы болсо дагы Алла субханала тааланын аты менен элиме кайрылып, өз ыраазычылыгымды жана туугандарымдын атынан ыраазычылыкты билдирип коеюн деген максатта дагы бир жолу кайталап, эч качан оорубаңыздар, ар дайым бар болуңуздар. Ушундай берешендүү сунган колуңуздарды Аллах Таала ар дайым берешендүү кылгандардын катарына кошкон болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.